Анан таенеси Колом Калыбек Амина, Кылычова Замира Жумашевна. Амина төрөлгөнү менин колумда өсүп, чоңоюп келатат. Ошол сүйлөбөгөндүгүнө байланыштуу ЮРФАдан эптеп өткөзүп, доктурлардан өткөзүп, ушундай аракеттерди жасадык. Бирок тияктын айтуусу боюнча, врачтардын айтуусу боюнча, кулагына аппарат алыш керек экен. Борики мээ менен кулактын ортосунда ак так пайда болгон экен, чоңураак так, ал чоңоюп турат экен да. Ошону бир айдын ичинде эки дарылатып, үч, алты жолу жаткырыш керек экен. Ошого дагы анча мынча жардамдар керек болуп атат, аппаратына дагы ушундай көп нерселер болуп атат. Аминанын мен сүйлөп кетет го деп көп жыл күттүм, сүйлөй алган жок. Ошо азыр моники Ворошиловадагы Көлбаев дагы дудуктар мектебинде окуп атат. Эми баягы дудуктар окуган жерден булар көп деле, кээ бири сүйлөп кетет экен, кээ бири ар кандай болушат экен. Ошо эми үмүт этип атабыз, сүйлөйбү, сүйлөбөйбү, анан Кудай өзү жардам кылса, сүйлөп кетер деп атабыз. Анан ушундай аппараттарга, очкисине, 2 метр жердеги доскада жазуун жакшы көрө албайт да. Ошон үчүн сиздерге чалып, сиздерден жардам сурадык. Жардам кылып коюңуздар деп суранабыз.